Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар. Бүгүн 13 апрель. Силер менен кайрадан миграция жаңылыктары. Сөздү баштардын астына биздин YouTube каналды колдоп, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Өзбекстан мамлекети Россиядан депортация болгон жарандарына Европага барууга шарт түзүп берип жатат. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмонов акыркы 3 жылда 10дон ашык өлкөдө Тажикстандын 24дөн ашык жараны теракт кылганын айтты. Турция өлкөсүндө Тажикстандын жарандарына визалык режим киргизип жатат. Москвада 2 полиция кызматкерлери Кыргыз Республикасынын элчилигинин кызматкеринин үйүнө эшигин талкалап кирип барып, алардан документ талап кылган. Урматтуу мекендештер, ошо дипломатия жаатында бир чоң скандал болду. 8 апрелде Кыргыз Республикасынын элчилигинин кызматкеринин үйүнө 2 полиция кирип барып, эшигин талкалап кирип барып, алардан регистрация талап кылган. Негизи дипломаттардын өзүнчө статусу бар. Венский конвенция деп коет. Венада кабыл алынган 1961 жылы конвенция бар, дипломатиялык карым катнаш деген. Ошонун негизинде дипломаттарды текшергенге дагы эч бир орган укугу жок. Булардын өзүнчө статусу бар, өзүнчө иммунитети бар. Ошого карабастан жанагы 2 полицейский кирип барып, ошол жерден документтерин талап кылып, документ негизи регистрация дипломат жааматында болбойт. Аларда атайын карточка болот. Ошону көрсөтсө дагы болбой, регистрация талап кылган жана ошо келинчегине денесине залакат келтирди деген жер айтылып атат. Андан тышкары балдарына ошо психологиялык залакат келтирди деген дагы сөз айтылып атат. Бул тууралуу ошо Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги, Россия Федерациясынын Тышкы иштер министрлигинин атайын катуу түрдө нота жөнөттү. Эми жыйынтыгын жакын арада эмне болот экенин көрүп турабыз. Андан тышкары ошо Кыргызстанда бир нече парламенттин депутаттары бул тууралуу өздөрүнүн сөзүн айтты. Алардын ичинде Дасан Бекешев. Эгерде дипломатка ошондой чет өлкөдө отношение болуп атса, анда жөнөкөй жарандарда, жанагы дипломатиялык иммунитетти жарандарга кандай отношение болуп атат деген өзүнүн көйгөйүн айтты. Эми бул тууралуу карап туралы, менин оюмча бул абдан чоң каттачылык болгон, ошол билбестик болгон, ошол полиция тарабынан эми ситуация кандай болот экенин айтып туралы. Өзбекстан өлкөсүнүн президент администрациясы мекендештерин Өзбекстандын жарандарын мекенге кайтуу боюнча жакшынакай шарттарды түзүп берип атат. Биринчи шарты болсо, булар ар бир кайткан мекендештерине эгерде иш баштайм десе, ошо ишкерлигине мамлекет тарабынан жардам бергенге даяр экенин билдирди. Экинчиден, эгерде ошол чет элден келаткан эмгек мигранттын Өзбекстандагы работодатель жумушка алса, ошо жумуш берүүчүгө бир сыйра жеңилдиктерин бере берин жана ар бир кишиге $40 субсидия төлөп турарын билгизди. Андан тышкары чет элге барып иштейм деген жарандарына Европага, Кореяга, Японияга жана Персия заливиндеги өлкөлөрүнө, буга Сауд Арабиясы да кирет, ошол өлкөлөргө барууга шарт түзүп берип атат. Ошол өлкөлөрүндө элчилигинин астында атайын эмгек аташе деген аташаны дайындап атат. Бул тууралуу ошол Шавкат Мирзиёевдин администрациясынын сайтында толук маалым болду. Тажикстан Республикасынын президенти Эмомали Рахмонов маалымдап айтып кетти. Жыйынды болсо район жана шаар жетекчилери менен өткөздү. Ал жыйында болсо Тажикстандын жарандары акыркы 3 жылдын ичинде чет жерде 24дөн ашык терроризмге катышы бар экенин билдирди. Бул тууралуу ошол өзүнүн администрациясын район шаар жетекчилерин экстремизмге жана терроризмге каршы жумуш алып барышын талап кылды. Баарыбызга белгилүү болгондой, терактта Тажикстан жарандары катталган, тилекке каршы ошондой каргашалы окуя болуп калды. Андан тышкары ушул сөздү улай Турциянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган 5 апрелде жаңы жарлыкка кол койду. Ал жерде болсо Тажикстандын жарандары Турцияга эми мурда без визасы жок кирсе, азыр сөзсүз түрдө виза ачып кирүүнү талап кылды. Ошон үчүн Тажикстан жарандары Турцияга 20 апрелден баштап документтери
документтерин виза алып туруп кирүүгө уруксаат, андан башка уруксаат эмес. Бул жанагы Крокус-Ситиде өткөн теракттардын кесепети деп айтып жатышат. Граждане Таджикистана, кто не имеет другого гражданства, если вы хотите попасть на территорию Турции, будьте внимательны. С 20 апреля вам придется оформлять визу для того, чтобы попасть на территорию Турции. 5 апреля нынешний президент Эрдоган вынес решение об отмене безвизового режима для граждан Таджикистана. МИД Таджикистана уже об этом сообщил. Поэтому будьте внимательны. Я также написала в несколько посольств Турции в разных странах. Они еще об этом не в курсе. Цены они не знают, какой будет вообще перечень всего. Они этого тоже, к сожалению, не знают. Но будьте внимательны. С 20 числа, я надеюсь, уже эта вся информация выйдет, и вы сможете ознакомиться с ней на официальном сайте посольства Турции в своей стране. Урматтуу мекендештер, сөздүү жыйынтыктарда өзүбүздүн ишкер мекендештерди колдоо максатында бир сыра реклама кылып кетейин. Кыргызстанга жакында барыбыз эле учабыз жайында. Ошондо билетти өзүбүздү колдоп, өзүбүз колдобосок ким колдойт? Жигитти бизди колдоп коелу. Дөөлөт деген жигит авиабилет сатат. Телефону болсо +7 925 129 64 56. Добрынинский метродо офиси бар. Ошол авиасоюздун алгычакты, башка приложениянын алгычакты, башка улуттардын алгычакты кыргыздардын алып, кыргыздарды колдоп коелу. Сак саламат болуңуздар. Görüşkönçe mekendештер.